Назарыңарда Чанган Нево А07, Tesla Model 3 дегендин главный конкуренти. 6,5 секундада 100кө чыккан мына ушул машина. Такай соё чычаң. Мынакей, айнектерди полностью ачып көргөзүп атат. Чанган Нево А07. Мунун комплектацияларына келсек, бир комплектациясында азыр биз сиздерге көргөзө турган комплектациясы запас хода 550. Анан мунун дагы запас хода 730тугу бар. Анан дагы плагин гибрид, запас хода 310, общий багажниги менен, ой, багы менен 1,5 миң километр боло турган плагин гибриддеги машина. Ушул машина жөнүндө азыр полный подробный информация беребиз. Өзүңөр көргөндөй, карагылачы, могу подсветкаларын, фарасын идеальный кылып чыгарган. Анан дагы бир жери, передний парктрониктеринен бери бар. Дөңгөлөктөрдүн размери 225 55 R18. Дискасы болсо титановый диски. Бесключевой доступ, ключу жок эле кнопканы басып ачып жаба бересиздер. Бул машина өзү лифтбек. Лифтбек менен седандын айырмасы мына именно ушунда. Кайсында десеңиздер, лифтбектердин багажниги могундай полностью стеклосу менен ачылат ичине. Лифтбектердин ушул выгодный жери, могу стеклосу менен ачылгандыктан, ичи, багажы аябай кенен болот. А дагы бир важный моментин айтып коеюн: бул машинанын аккумуляторун аркасына койгон экен, то есть багажник жактан аккумуляторун табасыздар. Анан дагы бир жери, бул электробагажник, кнопканы басып ачып жаба бересиздер. Бул жерде жазылып турат, 100 километрине 12 киловатт деп, то есть 100 километрге бул машина 12 киловатт ток жейт. Бул эмне деген сөз? Машинанын өзүнүн объему, батарейканын объему 56 000 киловатт болсо, 12 киловатты зарядты 100 километрге жеп атса, могул 550 запас хода деген фактически эсептеп келгенде примерно 450-460 километр жүрүп берет, туугандар. Так, биринчиден эле мынакей, көрдүңөр, 360, 360 камера, подогрев боковых зеркал, датчики слепых зон. Стикерин көрүп турасыздар, байкелер. Бул жакта деген 200 киловатт деп турат. Бул деген сөз 172 аттын күчү, мощность 200 киловатт. 2026 жылы майдын 27синде чыккан машина. Бул жакта зарядниги быстрый станциядан заряддайсыздар, бул жактан 750 киловаттка чейин заряддайсыздар. Бул жакта үйдөн домашний медленная зарядка, 7 киловаттка чейин заряддай бересиздер. 6,5 секундада 100кө чыккан мына ушул машина. Ичине келсек, 360 камера бар, мультируль, круиз контроль бар экен. Кофе койгон жерлери, көрдүңүздөр, пакет боюнча турат, жапжаңы. Передний эки сиденьяда, передний сиденьяларда обдув, подогрев бар экен, мынакей, бул жактан көрсөңүздөр болот. Анан дагы голосовой управление, как обычно. 关闭所有车窗。正在关闭所有 Кайра жап деп атам, жаап атат. Эми бул, конечно, мен кытайча билгенге байланыштуу кытайча сүйлөп атам, а так русификация кылып, орусча сүйлөп которсоңуздар болот. Эми бул жактан полностью управлять эте берсеңиздер болот. Мынакей, күзгүлөрүн управлять этесиз, фараны, айнектерди, багажникти бул жактан эле ачып жаба бересиз. Анан дагы аябай важный нерсе: балдарыңыздар болсо, арткы сиденьяда отурса, алар ачып бербеш үчүн мынтип кулптап койсоңуз болот. Анан кайра ачып бересиз токтогондон кийинчи. Бул жакта өзүңүздөр көрүп тургандай эле, мынакей, стандарт, комфорт, анан спорт режими, үч режим бар экен. Так, ичине келсек, байкелер, таксидеги байкелерге аябай удобный экен. Могу вид дагы, караңыздарчы, деревянный кылып, сонун кылып жасаптыр. Үстү панорамный, үстүн карасаңыздар, өзүнчө эле панорамный вид сонун болуп көрүнөт. Анан дагы бул машина жөнүндө кененирээк маалымат бер деген байкелер үчүн: бул машинада 550 запас хода бир комплектация, премиум комплектация бар экен, именно ушул биз сиздерге көргөзүп жаткан машина. Анан экинчиси, бул 730 запас ходасы менен кийинки комплектациясы бар, анын запас ходасы көбүрөөк болуп жасалган. Анан дагы бир. Комплектациясы бар, ал плагин гибрид, то есть запас хода 315 экен, общий багы менен чогуу 1500 километр болот экен. Алар уже плагин гибридтер. Бизде азырынча только электромобили, то есть бизде деген азыр могу сиздерге көргөзүп жаткан машина 550 запас ходасы менен. Бул машинаны айдаш үчүн кытайча билиштин кереги жок. Анан дагы биздин Инстаграм, Ютуб каналдарыбызга жазылып алыңыздар, ушундай видеолорду постоянно чыгарып турабыз. Анан дагы кийинки кайсы машинаны чыгаралы, кайсы машина жөнүндө обзор кылалы, комментарийге жазыңыздар, ошол машинаны чыгарып беребиз.